Молдо: «Ичинде жин бар, чыгарыш керек, 10 000 сом», — дейт. Кандай дейсиз? Эми молдокенин өзүнүн иши, казанчын өздөрү кайдан кулак чыгарса. Бирок ошондой болсо дагы, мен айтаар элем, элибиздин түшүнүп түшүнбөй турган убакта молдокелердин мынча тыйын бересиң, тигинче тыйын бересиң дегени туура эмес. Бирок ошончо тыйын берсең деле жакшы болуп, жинден арылып кете турган болсо, андан жакшы болот. Кээде докторго барып каттап, ал эмес, 10 000 сом эмес, көптөгөн тыйыныңы жоготосуң, бирок ага арызданбайсың. Бирок молдоке ушинтип айтып койгон болсо эле, ошого кыжаалат боло бересиң, жылдап жылдап ооруп жүрөсүң. Молдоке бирден салып жакшы болуп кетсе, анан ошол сураганын бергенде өзүнчө эле кыйын болуп, шариятты карманган болуп кетесиң. Жыртаңдай өзүң деле намаз окубайсың же орозону деле жыргатып кармабайсың. Анан молдоке тыйын сурап койсо эле, тыйын бериш керек, бербеш керекпи, мен чыныгы мусулманмын дейсиң. Бирөө арак ичип аткан болсо, сойкулук кылып аткан болсо, кызың жылаң баш жүрсө, аялың жылаң баш жүрсө, өзүң осуруп коюп дарата албай жүргөн болсоң, ага унчукпайсың дагы, молдокеге келгенде молдоке тыйын алса кандай деп, шариятты катуу кармап алганың, бул кандай болот, бир тууганым? Дубалатып алганга кандай көз караштасыз? Инимди чоң аял башын айлантып алган дейт. Ооба, ушундай бар. Менин көз карашым эмес, шариаттын өкүмү ушундай. Ал нерсе акыйкат, ал нерсе арам. Дубалатып ысытма кылган, суутуп алган, ушунун баардыгы туура эмес. Эми ошондой болуп калган болсо, анда баланы окутуш керек. Таза жүрүп, арак ичпестен, даарат менен жүрүп, намаз окуй турган болсо, баардыгы өзүнүн ордуна келет. Ошентип окутуп алгандар, келинин окутуп алган, баласын окутуп алгандар барып барып кимди окутса, ошону жинди кылып өлтүрүп алат. Ошондуктан аялдар күйөөлөрүн окутканда ысытып алам дегени менен, ошол күйөөнү тез эле өлтүрүп алышы мүмкүн. Кудайым ошондон сактасын. Каргыш тиеби жана каргышты кантип жандырса болот, кимге кайрылса болот дейт. Эгерде сиз намазды окусаңыз, даарат менен жүрсөңүз, Кудай Таалама дайыма дуба кылсаңыз, албетте жоюлат. Анткени ошол каргыш ошол таза эмес адамдарга жуга турган болот. Демек, эртең мененки, кечки зикирлерди дайыма айтып, маснун дубалар, Хиснуль Муслим, мусулмандын чеби, күндөлүк пайдалануучу дубалар, кабыл болуучу дубалар деген китептерди дайыма окуп тура турган болсоңуз, албетте бул нерсе, урматтуу бир тууганым, жакшы болуп эсептелет. Жүрөк түшкөндө дем салдырыш керекпи? 26 жаштагы баламды ит тиштеп алды, медицина жардам берилип жатат дейт. 26га чыккан баланын жүрөгү деле түшпөйт, бирок дем салдырсаңыз жакшы болот. Эң жакшысы, өзү намаз окусун, ошондо өзүнө өзү дем салына берет. Доктурга кайрылыш керек. Ош базарында кийим сатабыз, соодабыз болбой жатат, ошон үчүн молдого окусак болобу? Молдо окуп сенин жолуңду ачып бере албайт. Жакшы, сен ошол түндө ойгонуп кеткениңде туруп, даарат алып, Кудайды эстеп, эки рекет тахажуд намаз окуп, дуба кылсаң, ошондо иншалла дубаң кабыл болот. Ассаламу алейкум. Машинеден кырсык тагам, Кудайга шүгүр, жакшы элебиз. Түлөө өткөрсө болобу, туурасы кандай? Түлөө деген тилөө, тилөө деген бул курбандык чалып, Кудайга жакындылык кылып, андан кийин Кудайдан суроо деген сөз. Жакшы болот. Чакырыңыз, молдолорду чакырып төргө өткөзүңүз. Анан бир маселе: молдолорду чакырып төргө өткөзүп, айрыкча Куран окуган жерде, анан ошол молдолорго эң акырында эт тартып, тамак тарткан бир мындай насилсиз, тексиз адамдар дагы бар. Молдо төрдө отурганда ошого биринчи тартылыш керек. Куда сөөк, башкаларыңын баардыгына экинчи тарта бересиң, бере турган учаңа бере бересиң. Бирок ошол молдону артисттей көрүп алып, ошентип барсаң, отурсаң, ошол тартып, каяктагылардын баарын тартып бүткөндөн кийин эстебеген дагы ушундай бир төмөн, түшүнбөгөн адамдар бар. Мен айтам, булардын ошол жанагыдай бир даараты жок, ата энеси кошулуп калганбы же бетин жуубай калганбы, мен түшүнбөйм. Айтор, динди урматтабаган адам эч убакта жакшылык көрбөйт. Ошондуктан молдолорду чакырганда, молдону төргө өткөзүп, тамактын жакшысын берип, төшөктүн жумшагын салып, анан урматташ керек. Ал динге болгон урмат, сый болот. Антип урматтабасаң, чакырбай эле кой, өзүң каалаганын кыла бер, Куранын өзүң окуй бер. Чакырып алып, эң улук сөздү окуп берсин деп, бата берсин деп чакырып, элдин аркасына калтырып койгонуң, бул акмакчылык болуп эсептелет. Мен мындай суроом бар эле сизге, уруксат болсо. Айтыңыз. Мен өзүм бир квартирада турам азыр. Анан кийин бир молдоке айтты эле, сенин үйүң оор экен, тазалат деп. Анан иним намаз окуйт да. Анан иним айтты, жок, тазалаткан туура болбой калат деп. Анан ошо кандай кылсам дейм да, сизден кеңеш сурайын дегем. Үйдү тазалат деп айткан. Эми молдоке кантип айтат? Молдоке ошо жанагы полду жууп, шыпты жууп тазала деп айтат. Анан беркинде дем салып тазалаган дегендер көбүнчө эле жанагыдай бир шайтан шабаралашкан, жанагыдай жин менен ооруп калган адамдар ошондой кылышат да, көз ачыкка окшогондор. А намаз окуп аткан иниңиз, ошол үйдө азан айтылып атса, намаз окулуп аткан болсо, урматтуу бир тууганым, анда эч кандай проблемасы жок. Ошол намаз окуган үй ошол тазаланган болот. Ошол үйдө куран окулса, ошол үйдө намаз окулунса, ошол үйдө келиме дайым айтылып турган болсо, албетте, мунун баардыгы, урматтуу бир тууганым, үйдүн тазалаганга тете. Анан өзүңүз да намаз окуган аракетинде болуңуз, куран окуңуз. Азан үнү айтылып, ошол уккан жерге чейин ошол шайтандардын баары качат. Ошондуктан үйдө азан айтып турган өтө касиеттүү жумуштардан болуп эсептелет. Урматтуу бир тууганым, иниңиздин айткандыгы туура. Жолум ачтырып дем салдырса дейт, ошол жолуң жабылып калганы, ошол көкүрөгүң жабылып калганы. Эгерде ыйман менен жүрсөң, кудайдан табаккул кылып, кудайдан сурасаң, кудайым иншалла жолуңду ачат. Анан жолуңду ачып берем деп жазган бечаралар, алар жол ачып бербейт. Алар кайра жолуңду бекем кылып, ачкыс кылып, жылчыксыз кылып бүтөп коет. Дайым түндөсү басырык басат, келме келтирсем да болбойт, даарат алсам да болбойт дейт. Эки рекет намаз окуганда, анан жаткан жерин жакшылап бир шыпырып, анан шейшеп дегенди жууп тазалап, анан жанагы төшөгүн күнгө кааттасаң, тазараак болот. Анан өмүр бою ушул жатып жүрө берген болсоң, анда болбойт. Жаткан жер таза болуш керек, таза болуш керек, даарат менен жатыш керек. Иншалла, баардыгы ордуна келет. Дем салуу менен адамдын аурасы тазаланабы? Ооба, адам дем салып, анан эң эле дем салган төрөсү, урматтуу бир тууганым, ошол адам намаз окуп турган болсо. Анан намаз деле окубайт, ичкени арак, тартканы тамеки болуп, андан кийин барып мен дем салдырып тазаланып алам деген такыр туура эмес. Мисалы үчүн, кээ бир адамдар ойлойт, 3 күн арак ичсе, кайра 3 күн намаз окуп койсо, арак ичкендин баардыгы жуулуп кетти го дегендей кылып бир оюн кылып алгандар бар. Кээ бирлер бар, ошол бир жума кылган иштеринин баардыгын жумага барса, жумадан кийин тим эле бир жана энеден туулганда жаңы төрөлгөндөй күнөөсүз өзүнүн бир мындай бир жер бетинде чык басып калгандар бар. Албетте, бул туура эмес, урматтуу бир тууганым. Көз тиет деген эмне, кандай кылыш керек дейт. Көз тиет деген сөз акыйкат. Пайгамбарыбыз «Әл айну хаккун» деген. Ошол жанагы адамдардын кээ бир көзү бар адамдар болот. Ошол көзү бар адамдар суктанып койсо, анда көз тийип кетет. Ошондуктан көз тийбеш үчүн адам дайыма таңкы жана кечки зикирди окуп жүрүш керек дагы. Ал эми көзү тие турган адамдар өздөрүнүн көзү кубана турган, сүйүнө турган бир адеми нерсеге көзү түшө турган болсо, «Кудайым берекесин берсин, баракаллаху фик» деген дуба менен ошентип өткөрсө, ошондо иншалла көз тийбейт. Эгерде көз тийип калган учурда дем салып, ошол адамды өзүн окутуп койгон, албетте, жакшы болот. Үйдөн түлөө кылгам, менин ишим алдыга жылсын, жүрүшсүн деп. Бирок ушул күнү кечинде ичимдик менен аралашып кеткен. Кийин ишим жакшы жүрбөй, карьерамда кыйроолор, балээлер, артка кетүүлөр болуп жатат. Менин кылган түлөөм күндүзү адал менен, кечкиси харам менен өткөргөндүн себеби окшойт деп ойлойм дейт. Ошо дал өзү. Менин бир таанышым бар эле. Мына мен Жалал Абадтан чалып атам. Нокенден бир молдо бар экен, барып жолун ачып кел деп, үч жолу кел деп, ошо болобу, болбойбу? Жолду кудай ачат, кудай жабат. Ошондо кудайдан калбаш керек. Молдо жол ачып койсо, ошол молдо ушундан акча алып, анан жүрбөйт эле. Жолу жабык болгончо ачам деп алдап жүрөт баардыгын. Деги эле молдонун колунан бул келбейт. Ушул бакшы, көз ачык окшогон бир нерсе. Мисалы үчүн, мен ушунча молдочулук кылып окуп жүрөм, бирок бирөөнүн жолун ачып берет дегенди билбейбиз. Болгону жолун үйрөтөбүз, дуба кыл деп, мынакей, карыз болсоң, мына дубаны кыл, тигини кылсаң, муну кыл деп. Анан кудайдан сурайбыз, кудай таалам иншалла жол ачат. Ал эми үч жолу келсең, жолуңду ачып берем деген, урматтуу бир тууганым, бул кудайлыкты даава кылганга барабар күнөө иш болот. Ону кудайым өзү гана жол ачып, жол жабат. Кудайдан сурануу биздин моюндагы милдет. Ошону молдо эң күчтүү болгондо, кантип кудайым жолуңду ачып берет, кантип дуба кылсаң деп, дуба кылуунун гана жолун үйрөтөт. Ал эми калганын кудай таалам иншалла ачып берет. Намаз окусун, кудайдан калбасын, кудайым баардыгын өзү жетиштүү болот. Ассаламу алейкум. Инширах суроосун эмне менен тарелкага жазыш керек? Жазууну кандай гүлдүн суусу менен өчүрүп ичирилет дейт. Бул сиз өзүңүз китептен окуп алган бир нерсени менден сурап, мени билеби, билбейби деп жаткандай бир суроо берип жаткан экенсиз. Ошол ушул маалыматты окуган жериңизден окусаңыз, ошонун баарын жазып коет сизге. Бирок билбегендерге айта турганым, ошондой бир дуба жазганда зафаран деген чөп болот. Ошол чөптү сууга ачылап, ошону сыясы менен жазылып, андан кийин ошол дем салынган суунун өзү менен же замзам суу менен, же роза гүлүнүн суусу деп айтылат, ошо менен чайкап туруп ичип алса, көп шыпа болот деп айтылган жери бар. Албетте, ар бир адам маселе сураганда ошону мындай бир ушуну билер бекен деп же бир кыйын суроо берген адамдай болуп көрүнгөндү каалабастан, туурараак суроо берсе жакшы болот. Себеп дегенде, суроонун табиятынан ошол адам жообун билеби же билбейби деген маселе, албетте, урматтуу бир тууганым, келип чыгат. Анткени ошол сүрөнүн атын жаттап алган адам, тартибин жаттап алган адам кантип эле эмне менен жазылгандыгын жаттай албай калсын деген элементардык бир суроо туулбай койбойт.